Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akibatu lil muttaqin. Sallallahu teala ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah Teala'ya mahtolar aytı Peygamberimiz Muhammed Habib Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e selam salavatlar aytıp Qayradan özümüzdü düzefirde gösterdiğimizi baştayız. Hürmetli bir tuğandar, Kuday Talam daim özünün salamatçılığında, amançılığında asırağan bolsun. Bugün sülüyü turgan sözümüzdün negizgi özögü hürmetli bir tuğandar. Bu mamlekettegi en kichine en çakan üy bülö, en kichineki mamleket bolgon üy bülönün bekemdigi, üy bülödögü ayaldın rolu, anın manisi turasında aytmakçı. Antkeni adatta ayaldar erkeklerden arızlanıp, şikayetlanıp, güyölerimiz urup atat, arak içip jatat, alar bizde karabayt, bakpayt degen armandar köp bolsa, akırkı uakta güyöler taraptan, erkekler taraptan ayaldarımız bizge jakşı mani berbeyt, ayaldarımız ukuktarımızdı berbeyt, ayaldarımız bizde kordu, talimeskede urup dağı koyot degen soru olur gelet. Oşonduktan biz bugünkü sözümüzdü negiz gözögün, oşol ayaldar jönündө айткыбыз келет. Ayaldar şariatıбыз боюнча erkeklerge baş ийүүсү милдеттүү, анткени үйдөгү кожоюн бул erkek болуп эсептелет. Бул жөнүндө Куран-ы Каримде айтылган, андан сырткары пайгамбарыбыз алейхиссаламдын осуяттарында айтылган. Куран-ы Каримде Ниса сүрөсүнүн 34-чү аятында Аллах Таала айтат: "Ар-рижалу кавамуна алан-нисаи" Erkekler ayaldarga, tağırağı aytkanda üy bülödögü juaylar, güyöler ayaldarına başkaruuçuluk kasiyetke boluş kerek. Erkekler ayaldarın karap, alardı bağıp, alardın mildeti moyununa alış kerek. Oşantıdan kavvamuuna, oşolordun bütündö işlerin atkaruuçusu, alardın gepildigini aluuçu, alardı başkaruuçu bular erkekler. Emine üçün dese bime fazzalallahu ba'dahum ala ba'zin. Biri-birine bergen ırayım artıkçılıkların negizinde. Kuday Taalam mına ушул дүйнөгө жаратканда аял затын аял заты кылып жаратып, эркекти эркек тана кылып жаратып, мына ошол аялдын мүмкүнчүлүктөрүн белгилеп, эркектин мүмкүнчүлүктөрүн белгилеп, анан аялды назик кылып жаратты, ошону ысыкта ысытпай турган, суукта суукка тоңдурбай турган, анын курсагын багууга милдеттүү болгон эркекти жаратты. Oşol ayaldı, her bir ayaldın özün hanışa sezüsünü, her bir ayaldın özün baktılı sezüsünü sebepkör bol oturgan erkeklerge jaratıp alarga ayaldı bağını millet kılıp, oşol ele bağını millet kılgandan giyin bularga kocoyunduk faziletti, alarga başkaruçuluk faziletti, Kuday Taalam özü bülüp berdi. Ve bime enfaku min amvalihim, mına oşonda ele oşol erkekler ayaldarga nafaka kılıp, alardın tam ağaşın, giyin geçegin, turakçayın kamsız kılıp, берүүгө милдеттүү болуп, милдеттүүлүк жүктөлүп, мына ошол милдеттүүлүктүн негизинде ошол эркекке үй бүлөнү башкаруучулук, үй бүлөгө кожоюнду кылуу мааниси ыйгарылды. Андан сырткары Кудай Тааланын шариатында пайгамбарыбыз алейхиссаламдын өзүнүн осуяттарында бул туурасында айтылат. Hazreti Ayşe enekevi suradı ve sa'alet es-seyyidatu Ayşetu Resulallahi sallallahu aleyhi ve selleme eyyün nasi a'zamu haqqan alel mar'ati kâle zavcuha kâlet fe eyyün nasi a'zamu haqqan alel raculi kâle ummuhu İmam Bezzar oşun özünün Mecmu'a Zavayet kitabında Hasan İsnad benden rivayet kılat Hazreti Ayşe enekevi zayitat erkektin moynundagı ayaldın moynundagı en akısı köp adam kim? Ayal
Eng birinci gezekte kimge kulak salusu gerek bolat degende paygambarıbız güyösü de aytı. Alemi erkek adamga en köp hukuktuu bolgon, en köp akısı köp adam kim degende anın ayalı de aytı. Demek ayal üçün birinci gezekte urmattay turgan, birinci gezekte talamın talaşa turgan, tarabın talaşa turgan, oşoğa kolday gösterip turgan bul anın güyösü bolup эсептелсе, alemi erkektin birinci gezekte kolday turganı, korgoy turgan anın enesi bolup эсептелет. Бул деген кандай? Бул деген азыркы учурда көп үй-бүлөлөрдө аял менен эркектин ортосундагы уруш-жанжал негизги себеби ошол кайын журт кийлигишип, мисалы үчүн кыздын апасы кийлигишип, келиндин энеси кийлигишип, эже сиңдилери кийлигишип, кед атасы кийлигишип, ошону менен күйөөсү менен уруштурган аракет кылышат. Бул таптакыр туура эмес. Эгерде аял кишиге кимдир бирөөгө моюн сунуу керек болсо, бул албетте биринчи анын күйөөсү. Карап көрбөйсүзбү? Эгерде сиз атаңыз менен канчалык жакын болсоңуз дагы, энеңиз менен канчалык жакын болсоңуз дагы, бир туугандарыңыз менен канчалык жакын болсоңуз дагы, алар менен мамиленин чеги бар, алар менен адептешүүнүн чеги бар. Ал эми күйөөңүз менен бул кайсы бир деңгээлде андан дагы арыраак, тереңирээк катмар көтө турган мамиле бар. Мисалы үчүн сиз бир тууган энеңиздин көзүнчө дыда жылаңач болуп жүргөнгө шарият уруксат бербейт, бирок никелешкен бир жазыга баш койгон жубайыңыздын алдында жылаңач жүргөнгө уруксат берилет. Мына ушунун өзү анын канчалык сизге укугу терең экендигин билгенге маалым болот. Эгерде сиздин атам же күйөөм деген маселе болуп калса, анда эч кандай ойлонбостон туруп күйөөңүздүн тарабын талашкандыгыңыз сиздин чыныгы момун мусулман пенде экениңизден кабар берет. Атаңыз сиздин төрөлгөнүңүзгө себеп болуп сизди 15-20 жыл, 25 жыл бакат турган болсо, ал эми күйөөңүз сизди өмүр бою бакканга сизге милдет. Ошондуктан дайыма күйөөнү сыйлаган аял эч убакта жамандык көрбөйт. Пайгамбарыбыз алейхиссалам башка бир хадисте айтат: "Лау кунту амиран ахадан ан ясжуда ли ахадин, ла амарту ал марата ан тасжуда ли заужиха". Эгерде мен кайсыл бир адамды Аллах Тааладан башка бирөөгө сажда кылууга мүмкүн болгондо, эгерде мен буйруй ала турган болгонумда, анда ар бир аялды өзүнүн күйөөсүнө сажда кылганга буйруйт элем деди. Бул деген сөз аялдын алдындагы күйөөсүнүн укуктарынын, анын урматтоонун эбегейсиз зор экендигинен кабар берип турат. Пайгамбарыбыз алейхиссаламдын хадистерин окуган учурда, урматтуу бир туугандар, биз өтө бир зарыл маселелерди дагы тапкан болобуз. Мисалы үчүн башка бир хадисте, бул хадисти имам Ахмад, имам Табарани риваят кылат. Пайгамбарыбыз алейхиссалам айтат: "Иза саллатил марату хамсаха ва саамат шахраха ва таат заужаха ва хафизат фаржаха кыйла лаха удхули ал жанната мин айил абваби шиити". Пайгамбар алейхиссалам айтат: эгерде аял заты 5 маал намазын окуса, ошондой эле 1 айлык орозосун кармаса жана күйөөсүнө итаат кылып, күйөөсүнө моюн сунуп, күйөөсүнө баш ийип, анын сөзүн сөздөп билип, анын кебин кептеп билип, күйөөсүнө моюн суна турган болсо жана өзүнүн авийирин сактай турган болсо, анда бул аялга бейиштин каалаган эшигинден кире бер деп айтылынат дейт. Мына ушул эркек айтылынган эмес, мына ушул аял затына айтылынган. Бейиш эненин таман астында деген сөз дагы аялга айтылынган болсо, бейиштин каалаган эшигинден кире бер деген сөз дагы мына ушул аялга айтылынат. Мына ушунун өзү Аллах субханаху ва тааля аялдарга канчалык ырайымдуу экендигинен кабар берип турат. Пайгамбарыбыз алейхиссалам башка бир хадисте айтат, бул Умму Салама энекебиз айтат: "Айюма имраатин матат ва заужуха анха радин дахалатил жаннета". Кайсыл аял заты, эгер ошол аял заты өткөн учурда андан күйөөсү ыраазы болсо, тагыраак айтканда күйөөсүн ыраазы кылган абалда, күйөөсүн өзү сүйүнткөн абалда бул дүйнөдөн өткөн аял заты бул бейиши деп айтты. Демек Аллах Тааланын ыраазылыгын табуусу аял үчүн мына ошол күйөөсүнүн ыраазылыгын табуу менен биргеликте болот. Бул деген сөз шарияттан чыкпастан, арам иш кылбастан, адал иштин негизинде күйөөгө итаат кылуу деген. Акыркы учурда ислам окуу жайларынан таалим алган, жолук салынган кыздарыбыз
аялдын укугу мусулманчылыкта мындай болуш керек, мусулманчылыкта тигиндей болуш керек деп жолук салынган бир европалашкан аялдардын бир түрү пайда болду. Кудай таалам ошол нерселерге этият болуш керек. Кудай таалам ошол нерселерди мындай бир европалашып кетпестен өзүбүздүн дин маданиятыбыздын мындай бир чектен чыкпастан амал кылган аракет кылуубуз керек. Жолук салынып алып, мен ант бермейм, мен минтпеймин, шарият боюнча менин мындай укугум бар деп исламдын эрежелерин карманып, ошол эле учурда кайната кайненеге, күйөөгө, туугандарга кызмат кылбай койгон, үй ичинде кызмат кылбай койгон аял зат дагы табылып калды. Мына ушунун бардыгы исламды туура эмес түшүнүүдөн келип чыгат. Исламдагы аль-гулуу фид-дин, мына ошол динди фанатизм түрдө, фанаттык түрдө түшүнүп алуу, динде чектен чыгып кетүү, ифрат, тафрит деген сөздөр бар, чектен чыгып кетүү маанисинде. Бул жанагы азыркы айтылып аткан радикализм, азыркы айтылып аткан туура эмес бир көз караштар маселе мына ушуга келип такалат. Туура эмес көз караштардын бири исламды түшүнгөндө өзүнүн укуктарын гана билип, бирок мойнундагы исламдык болбосо дагы инсандык, исламияттык болбосо дагы инсаниятык эрежелерди тутунбаган аял заттарын айтыла турган маселе. Андан сырткары кээ бирде мен айткан маселени биз үй бүлө менен көрүп отурганда ошого кээ бир адамдар мындай бир нааразы болот, андай айтпаш керек эле дейт, бирок айтканга мажбурбуз. Мына ушул жерде башка бир дагы хадис бар. Ала ухбирукум би нисаикум фил жанна. Бейишке барган аялдар жөнүндө мен силерге кабар берейинби дейт. Дегенде бала я расулаллах, о Аллахтын элчиси деп сурашты. Айтты: валудун вадудун иза газибат ау усиа илейха ау газиба заужуха калат хазихи яди фи ядик ла актахилу би гамзин хатта тарза. Имам Табарани риваят кылган хадисте бейишке бара турган аял бул төрөгөн, көп төрөгөн аял, сүйкүмдүү болгон аял, ачуусу келсе же анын ачуусун келтире турган болсо же күйөөсүн ачуусу келип кала турган болсо, бул аял дароо өзүнүн колун күйөөсүнүн колуна коюп, сенин колуңду кое берейин, эч качан көзүмө сурбай койбойм, сен мага келип мага өзүңдүн ыраазылыгыңды бермейинче деп айткан маселеси. Урматтуу бир туугандар, албетте суроо жоопко биздин дагы кезегибиз келет, бирок кээде мына ушул айтыла турган маселени тактап билип алууну биз эстен чыгарбашыбыз керек. Кээ бир учурда биз суроо жооп менен чектелип отуруп калып туруп, бирок негизги маселелер кээде калып калган учурлар бар. Эми өзүбүздүн сурообузга келе турган болдук. Ассаламу алейкум устат. Жолдошум апасына барып келсе эле уруш башталат, бирок апасы мени жакшы көрөт. Рахмат Эльмира дейт. Апасы сизди жакшы көргөн болсо эмне үчүн анда жолдошуңуз аяка барып келгенде өзгөрүп калат? Балким апасына салыштырат, балким апасынын кылган жумуштары, тиричилиги, тирилиги, анын кылган бир туткан идиш аяктарынын тазалыгы ошол себептен болушу мүмкүн. Кандай болгон күндө дагы сиз ага маани бербеңиз, сиз дайыма жакшы мамиле кылыңыз, кайненеңизге жакшы мамиле кылыңыз. Анткени кайнененин жүрөгүн алган келиндер дайыма күйөөсүнүн жүрөгүн сөзсүз түрдө толук багынта алышат. Тилек орундалыш, орундалыш үчүн аятал курсини, салат нарияны кыргызчасы тилек орундалабы дейт. Урматтуу бир тууганым, тилек орундалганда ал эгерде сенин ниетиң түз болбосо анда Курани Каримди толук оксоң деле ниетиң кабыл болбой калышы мүмкүн. Маселенин бардыгы чын ыкластан Кудай Таалама жалварып кайрылып суранууда турат. Ошондуктан сен биринчи кезекте ниетиңди оңдогонуң, эгерде чындап жалварып Кудайдан сурай турган болсоң, Кудай Таалам сөзсүз түрдө сенин ниетиңди кабыл кылат иншаалла. Эмне үчүн прививка болбой, түшүндүрүп бериңизчи. Албетте бул жөнүндө өтө көп сөздөр айтылат, анткени ушул прививканын составында туура эмес арам бир азыктар бар экендигин айтысандан сырткары ошол прививка балага сайылганда чындыгында бул ошол бул теориялык ушундай бир көз караш бар. Сопсоо балага кайсы бир оорунун вирусун киргизишет дагы ошол бала 3 күн 4 күн ысытмалап ооруп, анан ошол ооруга карата каршы иммунитет пайда болот. Ошондон кийин ошол оору кийин масталык түрдө каптап келгенде баладагы иммунитет оорунун жеңил өтүп кетүүсүнө себеп болот деген жүйө менен ошондой прививка сайылынып жүрөт. Албетте бул туура эмес, анткени эгерде бала төрөлгөндөн баштап 2.5 жыл 2 жылга чейин эненин сүтүн толук эме турган болсо, анда баланын
özünde immunitetler bar ekendigimiz aytsak bul misal üçün janağı toğuktun jöjösü çıkkanda 2 jumağa çeyin bular oruşpayt antkeni oşol 2 jumağa çeyin hiç kanday bir suuktu başka nerseni toğutpay turgan dengelde kudaym immunitet berir oşol sıyaktuu ele adam balasına da eger de sütün tolık eme turgan bolsa hiç kanday previvkanın gereği jok bardık özlorunda gelet degen göz karaş azırkı günde basımduu oy pikirdi kamtıp turat. Ya mucibu zikirin köp aysa dua orundalavu de. Ya mucib degen o dualarda kabul kılıçu dep Allah Ta'ala'ya kayrılgan kayrılığının bir türü. Elbette ya mucib de aytkan bolsoğuz Kuday Ta'ala'm kabul kılgandı. Kalasa kabul kılat eger de anı kalavasa kabul kılbay dele koyuşu mümkün. Degizi duanın kabul bolusunun negizgi övülgülerinin biri adam oşol eger de kaysa bir günöğünü kılsa oşol günöğüden tova kıla turgan bolsa kayara kaytıp arvay turgan da boluş gerek. Andan sırtkarı jegeni, giygeni, içgeni adal boluş gerek. Adamdın tamak aram bolsa, içgen susunduk aram bolsa, giyimi aram bolsa anda duası kaydan kabul bolsun degen Peygamberimiz Aleyhisselam'ın özünün osiyat var urmattuğu bir tuğanım. Kaza, cana nafil namazdardı. Den soğuluğu bar adam ol turup okusa bolovu deyip jok kaza namazlar turup kadimgide okulat alem nafil namazlardı den soğuluğu çın adam dağı ol turup okuganga kebir alımda ruhsat bergen elbette bu mesele var antkeni bu nafil namaz alemi kaza namazlardı jok alardı turup oku vacip bol esepteled. Esselamu aleykum tamak içeride küyöm Kur'an okup közü ötkündürgü bağıştat Kur'an okusa bolvayt deyip okuy verse bolovu. Oşol janagıda G1 taypalar, cemaatler bolvayt degenler var. Bolvayt degenlerin özü bolvayt. Çındığında Kur'an okup soğun bağıştasa bul soğup diyet. Bul boyun çakılı sünnaval cemaat bardıq aytışkan. Menin Kur'an okusak bolovu tuğanım degen atayın makalam var. İnternetten jatayın baktılıktuğun formulası degen kitabımdan tağı okusanız. Oşol sizge genen çündürme verip edin inşallah. Meni baldar üyünün bağıp algan özümdün atayınemdi izlesem günü emes bir deyit. Atenengdi izdep tağıp alganın albette jakşı bir oşol ele uçurda seni bağıp algan atenen kapı olup kalbay turgan boluş kerek. Bakpasa dağı seni tappasa dağı bakkan atenen gede aytıp koyat bala tapkandık emes bakkandık dep je mal tapkandık emes bakkandık dep alardın gönlünü oğrutpa. Birok senin hukukun bar atenen izdep tapkanga anan ke duşunday bolup biraz tağınıp kalsa dağı emi tiriçelik bolup jaşo bolugun atene balasını uruşup kakıp silip koymoy var. Oşol bakkan atenesi jakşı söyleyip koşoğa getip kalgan baldar var bul takır tuğra emes tapkan atenesi. Bakkan atenen taştap ketip jakşı emes alarga dayaba jakşı mamile kılıp alardın gönlünü көтөрүп туруу керек болот. Рас, сенин кичине кеңде керек эмес болсоң, чоңойгондон кийин деле дагы деле керек эмес болсоң керек, ошондуктан издебей койсоң деле жөндү, бирок тегин ким экенин билип алган келсе, аны тактап койгонун зыяны тийбейт. Тамакка кайсыл сүрөнү айтып дем салат дейт. Алам нашрах лака содрак деген сүрө бар, ошол сүрөнү окуса абдан даамдуу болот деп айтышкан аалымдарыбыз бар. Бул жанагы мужаррабат машайих урматтуудан булдалардын тажрыйбаларынын бири деп айтсак болот дагы. Анан бул боюнча мен сүннөттү, хадисти билбейт экем. Ассаламу алейкум. Мыйзамсыз салынган мечит медресеге мыйзам чегинде чара көрсө болобу дейт. Эми мыйзамсыз салынат мечит деген медресе деген сөз жок тууганым. Болгону документтер бүтпөй калган. Биздеги коррупция, биздеги бюрократия ошол документтерди бүтүрбөйт. Болбосо майыл өкмөт уруксат берген, чечим чыгарып берген, аксакалдар колдогон. Болгону документ бүтпөй калган. Ал эмес, мына биздин борбордук мечиттин өзүнүн документи азырга чейин так эмес. Анан анысына урматтуу бир тууганым, бүтүндөй өлкөнүн бардыгында кээ бир жерлерде башаламандык болуп турган учурда ушул мыйзамсыз мечит деген сөздү мындай бир ойлойт баш керек. Мыйзамсыз болсо мыйзамды кылып кой, ошол мыйзамды ким жазган? Адамдар жазган. Ал эми бул Кудайга деп арналган вакыф болгон жерге салынгандан кийин аны мыйзамсыз деп айтууну өзүм уят. Ошол эгерде мыйзам жүзүндө мыйзамсыз болуп аткан болсо, анда мыйзамдаштырып коюш керек. Адамдар ошону мыйзам жазып беришет. Ошондуктан мыйзамсыз мечит, мыйзамсыз медресе деген сөздү оозуңардан чыгарбагыла, бул уят болот. Бул Кудайдын мыйзамы бардык мыйзамдан улуу, бардык мыйзамдан жогору турат. Кудай Таалам эгерде кимдир бирөө мечит болсун, медресе болсун, же балдар үйү болсун, же оорукана
жана болсун деп айта турган болсо, анда эч кандай мунун зыяны жок. Ошого жараша мыйзам токуп, мыйзамдаштырып бериш керек. Мына Текебаевдагы мыйзам чыгарга аракетин кылып жүрөт, жанагы Бишкектин тегерегинде жаңы коңуштарга мыйзамсыз алып алгандардын үйлөрүн эми сүрдүрүп жибергендин ордуна мыйзамдаштырып койсок, ошого мыйзамдаштырып коюш керек. Азыркы учурда 2600'den ашуун мечит болсо, 2300'ünün баарынын мыйзамдуу документтери бар, эле калгандары документ алып мыйзамдуу болуунун үстүндө. Бирок мечиттер күн сайын, ай сайын салынып аткандан утур эле мечиттердин бардыгынын документи бүткөнү менен кайрадан документ жок же документ бүтпөгөн жаңы мечиттер пайда болууда. Бул эми кыргыз маданиятына, кыргыз табиятына тиешелүү көрүнүш болгон. Анткени кыргызда тойго чакырганда кеч калып келгенде эле адегенде мечит салып алып, андан кийин документ салат. Ал эмес айылдагы үйлөрдүн дээрлик 90%нын документтери туура эмес, үйдү салып алып, кийин анын чертөөсүн чийдирип, андан кийин архитектурадан барып кагаз алып келип жүргөндүгүн баары. Ал эмес шаардагы этаж үйлөрдүн дээрлик бардыгы дагы мына ушул тартипте салынып жаткандыгын элдин бардыгы эле сай медиреп айтып жатышат. Аялым төрөбөйт, суррогатный мать эмне дейт, менен балалуу болсом болобу дейт. Андай сөз жок. Эгерде аялың төрөбөсө, ошол өзүңдүн уруктугуңду алып аялын ичине салсаң бир жөн, бирок башка бирөөгө апарып, башка бирөөнүн жатына салыш үчүн ошол аял дагы сенин никеңде болуш керек. Ошондуктан сен кыжалат болбосун, ушундай эле балалуу болгуң келип, баланын памперсин алмаштыргың келип атса, анда экинчи аялга үйлөн. Балким күнөө сендендир, аялыңдан эместир. Анан экинчи аялың көбүрөөк төрөгөн болсо, чоң аялың менен экинчи аялың аралашпага берет. Илгери ушундай болуп келген. Анан бирок никесиз бирөөнүн жатына уруктугуңду салганың бул зынадан төрөлө турган бала деген сөз. Бул боюнча дагы карын эне кайгысы деген макалабызды тереңирээк окусаңыз, бул жөнүндө кененгесир айтып бергем. Ошол бактылуу формуласы китебибизде муну кененче кылдыргам. Ассаламу алейкум. Синдром Дауна жөнүндө ислам дининде түшүнүк бар, анан эмне себебинен андай балдар төрөлөт? Рахмат дейт. Балким ошол биринчи маселе, эске ала турган маселе бул сыноо. Кудай таалам бирөөнүн боюн узун кылып, бирөөнүн боюн кыска кылып, бирөөнүн акылын көп кылып, бирөөнүн акылын кем кылып жаратып коет, ал ошол сыноо. Анан ошол жанагыдай айтылынган акыл эс өспөй калган синдром боюнча ал дагы Аллахтын сыноосу, бирок ошого кайсы бир себептер бар. Мисалы үчүн ата энеси ошол жанагыдай никесиз байланышта болгон болушу мүмкүн, же бир арак ичкен байланышта болушу мүмкүн, же ошол бала боюнда болгондон кийин эне мындай бир жакшы эмес жашоодо жашаган болушу мүмкүн, аябай бир мындай бир психологиялык жабыркаган абалда. Айтор көптөгөн себептерден улам келип чыгат. Аны ошол менден эмес дарыгерлерден сураш керек. Бирок кандай болгон күндө дагы булар ошол Аллахтын жанагыдай бир сыноо берген сыноосу. Алар ошол себептен алар күнөөкөр болушпайт, алар кыяматта бейиши болушат дагы. Ал эми биз ошолорду көрүп, ошондой болбой калганына шүгүр келтирип, шүгүрлүк менен жашаганга милдеткор болуп эсептелебиз. Күйөөсүн эшек деп айтса эмне болот? Күйөөсүн эшек деп айтса, аял ошол эшектин аялы болгон болуп эсептелет. Эшекке тийген дагы эшектей эле бир жаныбар болот. Ассаламу алейкум, чувак ажы, мен быйыл 9-чу классты бүтөм. Ата энем стоматологко тапшыр дейт. Эмне дейт экен? Өзү медресеге барам деп айтор. Ата энеңин сөзүн уккунуң, эгерде мусулман адамдын, мусулман кыздын же баланын мусулман болуусу үчүн, диний билимди алуусу үчүн сөзсүз түрдө медресе окуусу шарт эмес. Кудайга шүгүр, мисалы үчүн Бишкекте ар мечиттерде сабактарыбыз бар, аялдардын баяндары бар. Мен билем, мына мед академияда окуган, Арабаевде окуган, Манас университетинде окуган, көптөгөн башка эле бир диний эмес факультетте окуган балдар сабак алышып, кадимкидей мына ушул диний багытын өстүргөндүгүн мен билем. Ошондуктан көптөр айтат, мен медресеге окугум келет деп. Жок, ата энең айткан окууга окуу ошол эле учурда сен кадимкидей диний билимди өркүндөсөң, Кудайга шүгүр, Кыргызстанда дин маселеси, дин саясаты өтө бир мындай бир жакшы маанайда. Ошондуктан мен айтат элем, сен ата энең айткан уккунуң ошол эле учурда диний таалимиңди мечиттерден, медреселерден, куран курстарынан акы үйрөнсөң албетте жакшы болот. Бул сөзсүз түрдө боло турган маселе. Сизди Россиядан кредит алса болот деп айтыпсыз болобу дейт. Кредит эмес, кредит эмес, кредит эки катаң бар. Дарул Харпта Харби менен мусулман ортосунда риба жүрбөйт деп мен эмес, Ханафи мазхабтын бардык китептеринде бар. Эгерде Россиянын Европа бөлүгүндө болуп, эч убакта ислам өкүм өтпөгөн жерлерге бар, ошол жерде мусулман эмес банктан же мусулман эмес адамдан карыз алып, кредит алып туруп, бирок өзү төлөп ала турган кудурети болсо, анда бул адамга уруксат берилет. Бирок мусулман өлкөсүндөгү мусулман адам менен мусулман ортосунда же мусулман өлкөсүндөгү Харби мусулман эмес адам менен мусулман ортосунда сүткөр боло турган болсо, бул арам болуп эсептелет. Бул Ханафи мазхабындагы белгилүү бир маселе.
Ayal kişiler cuma namazına barsa bolovu, ayal kişilerde cuma namazı parz emes, birok bar okuturgan bolsa, anda şol günkü beşim namazı sakıt bolot, beşim namazın oku millet demes, birok ayaldar cumağa barbagandığı makul. Oşol gede tangalasın, şunday bir kımçevel giyinişip, atırdan boluşunca koyu emes, atırga cuunu algan ayaldar, kızlar varıp, oşol meçitin tegeregin darı veri baskanı bula depsizdik, anan gözlerin boyav algandarı var, oşundan ayal zatı cumağa barbastan, oşol yüğün de beşim namazını okugandığı cumağa bargandığında göğürök soğuk bol vesepteled. Çındığında Hanefi alımları ayaldardın cuma namazı yaktuğu gündüzgü namazlarga derlik bardığın namazlarga baruusun makruh de bilişet. Birok biz de bilesinler ayal zatı öte oğlu olup ketken zaman ayal zatın azır kuşurda erkekler başkaralbaya kalgan zaman ayal zatı azır kuşurda özünün ordun bilveye kalgan zamandağı meçitlerge dağı barıp, kadimki de erkeklerge basımdolu kılıp, eyle alavuz degen apalarımız dağı var. Eğer de sizler cön çoğul oturuğunuzdar gelsanda, ustazalardan, ilim becelerden çıkırıp, oşulardan sabah kalsınlar bulup, bırak sizler cumadan gün aşağıya turgan bulup, bir kafeye bara turgan bulsunur, söz tüdü cuma namazga baylanmayla koyula. Oşul tamak çeken yerin erge sabah bergen, oşul İslam institutunda medresede okugan, çoğun kursun kızlarından çıkırıp gelip, bizge masala etip ver, bizge ini yürüt, desinler cakşı olur. Gedemem tangalam, çuvağa çıkıp, ayaldar meşitke gelvesinde ayta verir. Biz meşitke barğıbız gelet dep aytkan apalarıbız bar. Kuday talam apalarıbızga hidayet bergen bolsun. Ajeke başka memleketke bilim alganı barsa bolovu jalgız boydok mündet bolot bolmoktursun eldir barıp atat. Men de oşentip bar okup kelgem. Bolgon hareket kılış kerek. Kısıl kızılge kirtet kıyla jerge sekirtet. Hareketin gör müftiyatka gelip oku bölüm boyunca Akim Ergeşev degen çoğun moldekeviz bar. Oşol moldekeye joyduksan sana jön jayın tüşündürüp aytıp beret. Eko İslam Bank'tan akçalsa bolovu sizge çoğun rahmat deyit. Men al boyunca fatva bere albayım. Bul boyunca oşol Eko İslamik Bank'tın içindeki şeriat kengeşini iştegen azırkı bizdin müftiyibiz Maksat Begajı Toktor Murşev barandan sırtkarı Fatma bölümünün kızmatkeri Cigit Ali Dambıldağız bar. Muna oşolardan sorarsanız oşolar sizge ılayık cevap verir. Antkeni bank meselesi gün sayın ulanıp durgan iş bolu konduktan ağa daimi türde iştegen moldakiler gana cevap verirüsü mildetti olur. Men törölgöndö kulağıma azan aytılgan emes, azır айттырса болобу дейт. Болот. Мечитке барып намаз окусаң, ошол жердеги азан ошол сага жетиштүү болот иншаалла. Атайын чыкыртып келип шарт эмес. Мечитке азыр нашамга барагал иншаалла. Ассаламу алейкум. Ажеке коён багып жесе, же сатса болобу? Өзүбүз 5 мал намаз окуйбуз дейт. Окуйбуз автобус деген жазып окуйбуз деп. Окуйбуз. Bolot, koyun adal, terisi de adal, koyundun terisi bir yılga çarıka çıdaptır deyip, satkan dağı olu, satıp algan dağı olu, cegen dağı olu, bardığın kılsa inşallah. Bolot, koyun adal. Yasin, bakara, bakara mes, bakara bir kı. Sürelerin diske koyup uksa bolu, bolot. O şun için dizler çıkarılgan en jakşı olu, diz Kur'an'dan başka savaklar da uksa olu, inşallah. Aga, şariat ursat beret. Küyümdükü tuğra emes bolsa dele utuşum kere, uğuşum gerek bırakma. Jok, jok. Eğer de güyü aram nersek aytı bassa, tuğra emes kıl bassa, oşunda ağa mında ukpağınga olup. Bırak, ukpay koyunun madaniyatı bizde tütümün bolup ketken. Ukpay koyot desi söz türde atırılış gerek, betine tükürüş gerek, kıykırış gerek, çakalarda kıykırıp, betine ayma alış gerek. Jok, anda emes. Ukpay koyunun meselesi jok, bunun tuğra gelbet, şarikli vayetiş gerek. Anam bırak, oşonu ugup koygondon ziyanı tiyve turgan bolsa anda aytışpay koyunun aytışpayla koyuş kerek. Aytayın degenim güyögü karşı çıgunun özünün madaniyatını üyrönüş kerek. Tuğra gede güyö bir nesene süylöyt anıkı balkim tuğra emes bolup kalışı mümkün. Birok al özünün pikirinde tuğra. Alemi senin pikirinde al kata oluşu mümkün. Birok çındığında seninki dele kata olup kalış ıhtımalı var emes. Oşonduktan güyögü karşı çıkkanda Dar öyle seninki tuğra mesle betten alvastan, ağadarı tarınıp kalvastan, oşonu umday bir uyanday osuşunda bol etken, anan men üçün töyle vattım elem deyip, özünün oyunu bildirip, bir oşarlı uçurda güyöğündün oyu, umday bir alda turganda kılsan, güyöğün özünü öyle koca oyun sezip, erkek sezip, anan özünün pikirini tuğra mesle kendigin canağı sen, men üçün töyle vattım elem, meninki hata olup kalsa gerek, bir oşunday tuğra deyip öyle vattım elem, siz umday dediğinizde bir çünüktü uluvayta turgan bolsun, güyöğün özünün katasının özü sezip alat
turgan bolsa bari toora bolot. Birok kaçan aytsam ushunday dey beresin, anday munday, meniki toora seniki katede urushkandan andan birok utpayt, andan utpayt. Anткени адамга берилген өмүр урматтуу бир тууганым 60, 70, 80, балким 90 жыл ошол өмүрдү колдон келишинче бактылуу болуп жашаганга аракет кылыш керек. Адам бактысыз болгонго же болбосо өмүрүн болор болбос нерсеге өткөзгөнгө жаралган эмес, балким бул жүрөк ыйман үчүн, бул адамдын денеси ошол ыйман менен рахаттанып жашоо үчүн берилген. Ошондуктан келгиле ар бирибиз ачууланып, кыйкырып, бирибизге бирибиздин кыйын экенибизди көрсөтпөстөн бактылуу болуп жашаган аракетин көрөлүк. Ар бир аял, ар бир эркек, ар бир үй бүлө ошол үй бүлөдөн мен ушун аялы болуп калган үчүн эле баш ийишим керек эмес, балким ушул менин күйөөм, ушул күйөө менен бактылуу болгум келет деп андан ала турганын баарын алып, ошондон толук рахатын алып, толук жашаганга сенин мүмкүнчүлүгүң бар. Болгон нерсең, бүткөн нерсеңин бардыгын сен ошону бир позитивдүү маанайда бактылуу жашаганга аракет кылсаң, албетте мунун бардыгы чечилет. Бул жанагы сөз бар эмеспи? Адамдын байлыгы көп байлыгы болгон эмес, балким өзүнүн байлыгына бар мүлкүнө канаат кылган адам чыныгы бай деген сыяктуу эле. Ар бир адам жашоосундагы болгон нерсесинин өзүнө бактылуу болгон аракетин көрө турган болсо абдан жакшы болот. Кээде аялдар күйөөсүн тоготпой коюшу мүмкүн, бирок ошол эле учурда өзүн жакшылап күзгүгө караса, анда маселе бөлөкчөрөөк чыгып калыш ыктымалы дагы бар. Кандай болгондо дагы биз урматтуу мусулмандар аялдарыбызга айтышыбыз керек, кыздарыбызга айтыш керек. Аялдарыбыз, эжелер, апалар, карындаштар өздөрүнүн кыздарын айтып барганда күйөөңө сыйлагын, ал жерде ошонун сөзү биринчи болуш керек дегенди кулагын азыртан куюп бере берсеңер, ошондо кызыңардын бактысын камсыз кылган болосуңар. Сиз кызыңыз турмушка чыгып кетет, балким өлүп калат, башка болот. Сизден кийин калган кызыңыз аны карай турган күйөөсү. Ошондуктан ал күйөөсү менен бактылуу болуу үчүн анын тилин тапканга аракет кылыш керек. Ошондуктан карындаштарыбызды, кыздарыбызды турмушка чыкканда жолдошуңдун сөзүн уккунуң ошол биринчи орунда болуш керек. Сен бизге карабагын деген маселе болуш керек, урматтуу бир тууганым. Аср жана пешим, шам жана кубтан намазы чогуу окулат эмнеге дейт? Ошондой сапарга чыккан учурда бешинди бир аз кеч калтырып акыркы убагында окуп, анан асырга өткөндө асырды биринчи убагында окуп, ошондой эле шамды акыркы убагында окуп, малеми кубтан да алгачкы убагында окуп чогултуп сапарда кыйынчылык болбосун деген, жеңилчилик болсун деген мааниде. Ассаламу алейкум устат. Негизи устаз деп айтылынган бул туура болот, анткени устаз ошол илимий тарбия устаз болуп эле устат деген сөз ошол устаз деген сөздүн бир аз бурмаланып айтылынышы, бирок кыргыз тилинде устат, устаз ошону экөө тең айтылып жүрөт. Күйөөсү аялынан нааразы болуп ажырашып кетсе ошол аял бейишке барабы дейт? Албетте аял бейишке тоба кылса барат, бирок ошол эмне үчүн нааразы кылды деген маани. Бир мен хадис айтып бергим келет. Пайгамбарыбыз алейхиссалам күндөрдүн бир күнүндө айтты, мен мага тозок көрсөтүлдү. Тозокто тозок ээлеринин көпчүлүгү аялдар экен деп айтты. Деген адамдар сурашты, эмне үчүн аялдар дегенде алар күфүр келтирет деди. Дегенде адамдар сурашты, Аллах Таалага күфүр келтиреби дегенде, жок, ыймандары бар булардын. Бирок алар жакшылыкты билишпейт, жакшылыкка күфүр келтирет. Эгерде бир эркек аялына өмүр бою жакшылык кылып келип, бир жолу алып бер деген күйүнөн алып бербей калса, сен мага такыр жакшылык кылган жоксуң, сага күйөөгө тийгенден бери жыргаган жокмун, эч чекем жылыган жок, ушундан көрө ташматка тийип алганда азыр минтип жүрмө экем, эчматка тийгенде Бишкекте жүрмө экем деген сөздөрүн айтат деди. Мына ушул берген жакшылыкка күфүр кылган, жакшылыкты көрбөй калган деген сөз болот деди. Бирок ошол эле учурда башка бир хадисте имам Табарани ривоят кылат, пайгамбарыбыз айтат, бейиштеги адамдардын саны бир эркекке эки аялдан туура келет, ушул дүйнө адамдарынан дейт. Анткени адамдар, аялдар бейиште көп болот. Адамдар таң калышат, кандай бул хадисте бейиште тозокто аялдар көп болсо, бул хадисте бейиште аялдар көп дейт десе, ооба дегенде ошол жакшылыкты билбестен же күйөөсүнүн кылган жакшылыгын туйбастан, кудай берген жакшылыкка шүгүр кылбастан туруп аялдар адегенде тозокко көбүрөөк түшүп калышат. Бирок булардын ыйманы болгон себепти акыр түбү күнөөсү жуулгандан бейишке чыкпай койбойт, бейишке чыгышат. А бейишке чыккандан кийин бейишке чыныгы барган адамдардын саны аялдардыкы эркектердикинен көбүрөөк деген хадис айтылынат. Бисмилла. Аллах разы болсун. Эгер каш кулактын майы ооруган жерге сүйкөгөндө жардам берсе сүйкөсө болобу? Өзүм беш убакыт намаз окуйм, алхамдулилла. Ооба, ооба, каш кулактын майын сүйкөй турган болсо болот, бирок
Oşol may adal varan bu degen mesele kaşkulatı atıp atkanda je soyup atkanda Bismillahi Allahu Ekber dep soyup turgan jata turgan bolsa anda kaşkulatı mayın suyu köp turup namaz okuyup atkanda juvay dele koyup okuyverse bolot. Birok kaşkulatı mayı aram soyulunup janagıday Bismillah aytılınbay soyulungan bolgon uçurda anda kaşkulatı mayın sürtüp salıp juup tazalap andan kiyin gana darat alıp namaz okuş gerek bolup esepteledi. Urmattuu ajake, nikeni kaysı kündörü, kayerde kıydırsak bolot, meçitte kıyabı, kimge kayrılabız, sizge baylanışka çıgıu kıyın eken deyt. Men bekinip algan jerim jok. Men mına ушул жекшемби күндөрү мынагы Ленинград көчөсү менен Молодая Жашкавария бульварынын кесилишиндеги Ыйман мечитинде түшкө чейин болом. Аялдарга сабагым бар. Ар жуманын 3-6 күндөрү Касим мечитинде азыр мынакей асырдан кийин шамга бир сат калгандан башталып шамдан куптанга чейин каралыкта болом. İslam Üniversitesi'nde var, cuma sayın, Jallabat'ta, Bazar Korgon'da olum, ay sayın geçiresizler. Ar aydın 3. cumasında, 4. günü Bazar Korgon'da, 5'imden giyin, alemi cuma günü Köyücanak'ta olup, asırda Jallabat çarındağı, Bahtağı, Vılkısın parkındağı meçitte bolum, urmattı bir tuğanım. Anan K'de, oşol telefon alganda başka bölümünün sülyeşu atkan bolum, salak oku atkan bolum, oşonu tura çünüş gerek. Bekin gencerim yok. Anan K'de üyüge çeyin geletinden, bugün ilerlemeden bir ayal zatı gelip, üyüge gelip, beni sizden mesele sorayı telem deyip, men üyüme kavul algım gelmeydi lan. Gene senin meselen bir kesepetti, bir caman mesele, talak meselesi. Sen o şol meselen aytıp gelip, ulup, umuşup, ilay turgan bolsun, arızam ayda turgan bolsun, menin üyümdeki baldarım seni görüp kapı olut. Alarga men negatif bolgan sürettü kaltırgım gelmeydi. Men üyüme gelbe gele. Men üyüme gelgende, men özüm çıkırgan dostcarlar, başka, jakşı mesele үчүн келсе болот. Бирок талак болуп урушуп аткан, айтышып аткан, бир ырыс качып аткан, Аллахтын ашы титиреп аткан, арам нерсе айтып аткандан кийин ошонун жообун сураган үйгө чейин келип алышат. Мен үйдө кабыл алгым келбейт. Анткени менин балдарым, менин аялым, бир туугандарым, менин үйүмдөгүлөр дагы бактылуу жашагысы келет. Талак айтылган жерде береке болбойт. Ошол берекеси жок. Кесепеттүү кадамың менен үйүмө басып келбегиниң сен. Мен келдим, мен айтып коюңуз. Жок, сен мечитке бар. Ошол сурай турган жерден сурайбыз тууганым. Анан кармап ал таң арте багында ан үйгө келип алганын таптакыр бул туура эмес. Сен да азыр имандын берекеси учуп турган убагы. Сен да азыр Аллахтын ачуусу келип турган убак. Сен ошол ачууң келген абалда менин үйүмө кирсең, өзүң менен бирге үйүмө берекени, куттун бардыгын качырып жиберишиң мүмкүн. Ошондуктан үйгө келби. Деги эле молдекелердин үйүнө антип барбагынын ошол мечитке барсаң дайыма намаз окулуп турат жерде, ошол жерде бардыгы баланс таштыра турматтуу бир тууганым. Ruhsa kıyamatta kulağına eritilgen korkuşun kuyula ve gerdir caman mani olup, ızı çuğu olup, adamda kıcalat kulağı turgan bol salbette, anda mına hoşunday caza boloru ana kurmattı bir tuğanım. Ayaldar taravih okusa bolo bolot, üyünde okuyan cakşırak, taravih 8 reket, 20 reket, sünnet, 8 reket degen Şafi Maskap'ta bir rivayet, bura koldun gelişince, ошол 20 рекет окугандыгы макул сүннөт болуп эсептелет. Бирок аялдардын мечитке барып тарабы окуйт элем, анан мечиттеги берилген тамактардан жейт элем, жок урматтуу бир тууганым, аял киши караңгыда көчөдө жүргөнү макул эмес. Ошондуктан үйүңдө болгону макул. Аялдар ушундай кээде мечитке толуп алган тарабы окуйт элек башка деп, жок бул жакшы эмес. Кудайга шүгүр, азыр ошол үйүңдө дагы намаз okuğandı bilip alsan, kadimki peşimdin 4 reket sünnetini okuğanda 4 reket 4 reketten kılıp 20 reket okusan, oşonda taravih namaz okuğan bolosun. Nevereme cin giriptir deyit, 4 yıl boldu. Oruganına kantip ayıktırsa bolot deyit, bul boyunca siz nagı Dordoy meçitinde Cumalı degen moldeke var, oşoga varınız. Eğer alalıs bolsa, onu Kasim meçitinde Nur Muhammad Karı'a joluğunuz. Ceborbort meçitke varsın şol jerde, bizde kaçkınava degenimiz bar, andan sırtkarı, дагы көптөгөн молдекелерге кайрылыңыз. Никебизди мугалим аксакал кыйган ошол туурабы, ошол мугалим аксакал никенин шарттарын билсе туура, анан никенин шартын билбесе албетте туура эмес болуп калуу ыктымалы бар. Мен багымдат намазын гана окуйм, күнөө эмеспи? Багымдат үчүн кутуласыз, бирок калганынан тутуласыз, ошон үчүн бардыгын окуганга аракет кылыңыз. Bismillahirrahmanirrahim de tehaccüd namazını okup Allah'dan tilese tilegen jetebi 40 günde ova 40 emes gede bir günde jetip kalışı mümkün bırak tehaccüd namazı okuş için kalgan namazlarda okuş gerek. Kebir adamlar var abendi dey 5 malını okuvayt bırak tehaccüd namazını okup oşonu menen özüncü ayavay bir kıyın iş kılgan bolu veret albette bunu men tura mesle aytar elem. Davatçılar durus paadet bu kazakça tuğandardan iken durus
buruş emes, davat jakşı. Birok davatçıların arasında jamandarı var. Misal üçün tez ele 3 talak berip koyup 3 günge davatka çıkıp getip anan men ayalımı sen alıp tur dep dosuna berip, anan dosu anın ayalını alıp, anan halala kılıp berip, mına uşul, mına arça beşikten jana başka yerlerden men ugup kalıp atam, urmattuu bir tuuganım, bul toora emes masele. Bul mına Kazakstan'dan bir salafileri var ele, oşonday kılıp atkan, emi bizdin davatçılarda da oşonday bir joruk payda bolup atat, al davatçının özü. Birok davat munda günöö jok, bul davat jakşı nerse, Kuday Talam uşul nerseni bizden ayırbasın. Kırgız eli, kırgız yeri mına uşul davat menen biz kögörüp ösüp özübüzün orduğuzga jakşılıkta kele jatabız. Assalamu aleykum ajake, üy toy menen jentek toyun bir ötkörsö болобу дейт. Ооба, бул жентек той деген бул акыйка, бул жакшы нерсе. Анан үй той деген адамдардын атасын алып коюу деген сөз анын зыяны тийбейт. Багымдат намазында парз менен сүннөттүн ортосунда кайсы дубаны окуса болот, же такыр эч нерсе окубаш керекпи? Калаган дубаңды оку, калаган дубаңды кыл, эмне дуба кылсаң болот, анткени парз менен сүннөттүн ортосунда дагы дуба кабыл боло турган убакыттар, бул деген азан менен коматтын ортосу деген сөз эң жакшы болот. Атайын бир милдеттүү эмес, бирок каалаган дубаңды окусаң жарай берет. Намазда 4 такбир дуруспу? Эмне деген суроо бул? Сен ушул суроо жазып атканда кээ бир адамдар бар, ошол китептен кичине бир нерсе көрүп калса, ошону жазып, ушуну чубагажы билер бекен, кандай экен деп сынагандар дагы бар да. 4 такбир бул жаназа намаз. Сен өлүп калсаң, сага 4 такбир жаназа намаз окуйбуз барып. Ассаламу алейкум, ажи орозо качан башталат? Так айтып бере аласызбы? Сизден суранчы рахмат дейт. Так айтып бере албайм, аны Кудайым билет. Ошол жакындаган даяга карап айтып бере турган адамдарыбыз бар. Ошолордун сөзүн угуп туруңуз. Damla bankta iştese bolobu rahmat deyt. Eger de sütkorluk kılıp kredit bere turgan bölümdü iştey turgan bolsoñuz bolboyt. Birok aylık bere turgan, oşondoy ele janagıdai sırttan kelgen akçalardı kotorup bere turgan bir bölümdör bolso, anda işteseñiz ziyanı tiybeyt. Atam kaza bolgondo katıtıp darlatıp koyduk ele günü emespi. Негизи дарылаткан жакшы эмес, бирок жанагыдай бир кайсы бир шарттардан улам дароо коюлбай турган болуп калса, же бир оорулуу болуп, оорусу жугуп кала турган болсо, анда дарылатып койсо бир жөн. Бирок маркумду сойдуруп, ичегисин чубатып, аны дарылатып катыткан бул жакшы эмес. Пайгамбардын туулган күнү Рабиул Аввал айынын же 27 апрелби дейт. Пайгамбарыбыз төрөлгөн дагы, өлгөн дагы күнү Рабиул Аввал айында, бирок ошол төрөлгөн убагында апрелге туура келген, азыркы учурда апрелге туура келбейт, бул кээде жазга, кээде күзгө, кээде кышка туура келип калыш ыктымалы дагы бар. Өзүм намаз окуйм. Мени күйөөм 3 жылдан бери урат. Кайненем да, күйөөм да кетте урушат, акыры жадап кетип калдым. Күнөөгө батамбы? Кет деп аткан болсо, сиздин күнөөңүз жок болсо, анда кетип калсаңыз күнөөгө батпайсыз. Анткени кээ бир адамдар ошол аялдын баркын билбейт, анын наркын билбейт, өзүнүн да баркын билбейт, жакшы эмес болот. Анан мен айтат элем, ошол эмне үчүн кет деп айткандыгын анализдеп үйрөнүп чыгыш керек. Анткени кээде 10 күйөөгө тийип, 10 күйөөдөн ажырашып кеткендер бар. Бардыгынан күйөөдөн чыккандыгы бир эле проблема болуп эсептелет. Ошондо мен айтат элем, сен ага күнөөкөр эмессиң, бирок ошол кет деп айткан, эгер де сен өзүң себепкер болуп калсаң, албетте сен дагы ага күнөөкөр болуп эсептелесиң. Арак ичкен күйөө менен жашаса болобу? Өзүм намаз окуйм. Сабыр кыл, жашагының ажырашып кетип калбагының, балким өмүрүн акырында тоба келтирип, намаз окуп калып, бейишке сенден мурда кирип кеткиси бардыр. Ошон үчүн адамдын өзүн жаман көрбөш керек, адамдын жаман пейилин жаман көрүш керек. Дуа кыл, бардык ордунда келет. Арак ичип жүргөн адамдардын кийинчерээк арак ичпей намаз окуп калгандыгын көрдүк. Ал эми ушул арак ичип жүргөн адамдардын бирок ниети түз экен, балдары молду болуп адамдарга нил өткөндөрүн дагы көрдүк. Демек адамды арак ичеткен деп убактылуу адамдын пейилин жаман көрүш керек, бирок адамдын өзүн жаман көрбөш керек. Анткени ал дагы Кудайдын сыноосу. Дуа кылышыбыз керек, Кудай Таалам хидаят берсе, намазкан болуп динге кызмат кылган улуу адамдардан болуусу эч качан ал мындай бир жокко чыгара албайбыз. Мечит салганга спонсор табылды. Мирзенин орду айылдык депутаттар бербей жатат.
dua kılınızçı Kudayı talam cengildik kılsın. Emi Mürzenin ordu devle meşlike berbesten Kudayağa şükür Kırgızstan'da cer göp cönülecen alaverse bol boy veken. Meçit bolsa ile Mürzenin canından beret, meçit bolsa Mürzenin üstünden beret. Ama mazar emesi tol tıra oşul cerden bir sahil deputatlar emine kanday vurup edet. Bunlar ölü övüce bunlar namazga bar vay vay. Kaçan deputatlara karasan Mürzenin ordun berişet, cem Mürzenin canından berişet. Ayıldın ortasından beri. Kayakta bir toğunun başından beri ayağa çıkıp çötür adam çarçap kalır. Oşonduktan bul ölbey turgan deputatlar öle turgan oylosun dağı çeçemin özgürp sizlerge tüzükür yok cerden cer vergen bolsun. Cin şaytan emne bolgondo kiret, cin şaytan camandık bolgondo, camandık kılganda, turames iş kılganda, günö kılganda kiret. Oşonduktan daima taza jürüp, darat menen jürgünge hareket kılış gerek. Kuday taalan barıbızdın tilegen tilekterimizdi versin. Jakşıga şerik jamandan alıs kılsın. Oobas ooma taybas taalay versin. Ajırashkanda jarashıp, taanışkanda tabışsın. Boy doktoru turmuşka çıkıp, üylenen jigittere üylengen bolsun. Kudayım üy joktorga üy versin, uy joktorga uy versin. Uul joktorga uul versin, kız joktorga kız versin. Kudayım adaş jürgün başka jamaat koytup ketkenderge hidayet tawfık versin. Elibizge tınşılığın tımak berip, muno şaylı olur. Orada elimizde, cerevizdin geleceğine, dinimizde hizmet kıla turgan, akıl estü, iman adamlar ötüp gelip, alemi eptep şaylığa deputat koytup alsam, anan arağın özüm biletilim degen aram oyu varlardı, alıs kılıp, paydalarını alıp gelgen bolsun. Oşonda öyle Kuday talam, buna jaŋı şaylanıp atkan bizden premier minister, başka ministerlerin işlerine ilgilik berip, elge jerge paydalı hizmet kılgandı Kuday talam, nasip kılgan bolsun. Assalamu aleykum ve rahmatullahi ve barakatuhu.